Урматтуу мусулман бир туугандарым, өзүбүздүн балдарыбызды, кыздарыбызды бардык жакшы иштерге көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды беш убак намазды мечитте окуганга көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды намаздарды тургузууга көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды ошол намазга маани берүүгө көндүрүшүбүз керек. Балдарыбызды жакшы адеп тарыхка үгүттөшүбүз керек. Башка туугандык мамилелерди тургузууга үгүттөшүбүз керек. Саламды таратууга үгүттөшүбүз керек. Жана биз менен силер башкалар менен болгон мамилеге кызыктырышыбыз керек. Чынчылдыкты сүйдүрүшүбүз керек. Жалганды жаман көрдүрүшүбүз керек. Жакшы, жагымдуу сөздөрдү сүйдүрүшүбүз керек. Ал эми уят сөздөрдөн, адамдын көңүлүн оорута турган жаман сөздөрдөн, жаман сөздөрдү балдарыбызга, кыздарыбызга жаман көрдүрүшүбүз керек. Мына ушундай деңгээлде биз менен сиздер, урматтуу мусулман бир тууганым, балдарыбызды тарбиялап жеткиришибиз керек.